Анчалары бекер, Шакираттар. Силерден келген конокторго өзгөчө бонус, скидкаларыбыз болот. Ассалому алейкум, Москва жергесинде мекендештер, саламатсыздарбы? Бердиш Базанов, Тез кабар Москва. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө сиздерге метро Коломенскаядагы жайгашкан «Однажды в Азии» деген чайкананы тагыраак көрсөтүп бермекчибиз. Бул жака келүү үчүн метро менен келген инсандар метро Коломенскаянын экинчи выходунан чыгасыздар. Чыккан соң түз эле басып, бул жака келесиздер, ашып келсе 100 метрден ашыгыраак басасыздар. Ал эми машина менен келген инсандар проспект Андропова 31А деп терсеңиздер, дал ушул жерге, адреске алып келет. Бул жерде эң ыңгайлуулугу, машиналарга бүт парковкалар бекер, алдында парковкалар и арт жагында дагы, бул жакта дагы төрт жагы тең бекер парковкалар бар. «Однажды в Азии» чайканасын тагыраак көрсөтүп берейин сиздерге, биргеликте кирели, жүрүңүздөр. Э, бисмилла деп киргенде эле, о, мына шефтердин турушун карагылачы. Ассаламу алейкум, приветствую, шефтер. Бул жака киребиз. Бул жерде эң негизгиси эки кабат экен. Биринчи этажын көрсөтөбүз азыр, андан соң сиздерге үстүңкү этажын тагыраак дагы көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Биринчи этажы, киргенде эле мына биринчи этажы. Мына экрандар бар экен, киргенде караңыздар, жаркырап турат. Экранда музыкаларды коюп коет тамактанганча. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Сонун атмосфера, сонун. Эң биринчи, эң негизгиси тазалык, тазалыгы жакшы экен, көрүп чыктык, эң сонун. Дияр мырза, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кош келиңиздер. Кандайсыз, жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Жакшысыздар. Куттуктайбыз, ушундай жаңы обновление кылып, баарын жасалгалап, мына ушул жерде эмгектенип жүргөн жалпы мигранттар келип, таттуу тамактардан даам татсын деп, тамактарды дагы сонун кылып, арзандатып, порцияларын чоңойтуп коюпсуз. Аларды көрүп чыктык биз, эң сонун. Бир аз маалымат бере кетиңиз биздин көрүүчүлөргө. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Биз мына Коломенский метродо иштеп жүргөн чайканабыз, билген бар, билбеген бар. Билгендер үчүн, билбегендер үчүн деле жаңылыктар кириткенбиз менюга, буюрса. Основной оштук конокторубузга айта кетели, цыпленок табака, баягы эле табака центрден жеп жүргөн эле табакаңардан менюга кошуп атабыз. Буюрса, 2-3 күндө жаңылык киритебиз, иншалла. Анан мына уже аш сезондору башталып атат. Таксист акелерибизге, агаларыбыз, инилерибизге тиешелүү. Келсеңиздер, нан чайлары бекер, шакираттардан бонус кылып кошуп беребиз, иншалла. Аштын тазын немесин көрөсүңөр. Жакпаса, унчукпай чыгып кете бересиздер, акчасын албайбыз. Жакса, өзүңөрдү билип, рахматыңарды айтып чыгып кетесиздер. Мындай калса, подводить этпейбиз аягын. Сиздер дагы сый урматыңар биз үчүн чексиз. Сиздер келсеңер, обязательно силерден келген конокторго өзгөчө бонус, скидкаларыбыз болот. Сиздердин өзгөчө ордуңар болот, само собой. Рахмат. Машалла. Алла ыраазы болсун. Эгерде сиздер кимиңиздер бул жака келип чай ичпеңиздер, биздин катталуучулар, биздин Тез кабар Москва каналына сиздер катталган болсоңуздар, бул жерге өтө чоң скидка менен кире аласыздар. Албетте. 20% скидка. Айдоочулар үчүн, айдоочулар келип тамактанса, нан чай бекер. Эгерде банкет менен келсеңиздер, 10, 15, 20 адам аш кылып же болбосо дымдыма заказ берип, куурдак заказ берсеңиздер, анда Тез кабар Москва каналынын атынан келдик, биз подписанбыз десеңиздер, 20% арзандатуу менен Общий кылып берет счет, экен. Албетте. Общий счеттон. Рахмат, эң сонун. Демек, барыңыздар, келиңиздер, мына ушул жердеги даамдардан татыңыздар. Анан Охо, мынакей, бул жерде музыка сүйүүчүлөр үчүн фортепиано коюптур. Кенен кесир ойной беришет да, туурабы? Албетте. Кенен кесир мындай кылып. Бул жакта бисмилла дегенде эле эшигибиздин биринчи эшик. Бүт Алла жолунда жүрөбүз баардыгыбыз, Алланы унутпашыбыз керек, намазды каза кылбашыбыз керек деген инсандар болсо, ушул жерге келет, тамак жебесеңиздер дагы намаз окуп кетсеңиздер болот экен. Тамак жейсиздерби, жебейсиздерби, ал бул жерде роль ойнобойт экен. Кыскасы, намазкана. Киргенде бул жака киребиз, жүрүңүздөр. Каза болбосун деп. Мына жерге спиртной ичкен запрещен, мүмкүн эмес деген. Бул жер халал чайхана. Жүрүңүз. Бул жак караңыздар, ачык асман. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ассалому алейкум. Ачык асман. Кимде ким мекенибизде ачык асманда отуруп тамактанганды сагынган болсо, дал ушул жерге келиңиздер. Сонун. Мына ал жерде бириктирип берсеңиздер да болот да, туурабы? Албетте. Жамаат менен келип, айдоочулар же болбосо бир коллектив, кимдин туулган күнү болсо, келсеңиздер, мына ушул жерде сонун кылып жасап беришет. Дияр мырза жасап берет. Ушул жерде отуруп, кенен кесир, таза абада отуруп тамактанып кетесиздер деген ойдобуз. Анан эскерте кетчү кеп, бул жерде килограмм аш жана дымдама, куурдак, ушулардын баардыгы жамаатка жасап бере турган, буларда дагы ыкмасы бар экен. 1 килограммдан баштап канча болсо, ошонун баардыгын жасап беришет. Кыскасы, банкет өткөрөм деген инсандар болсо, туулган күн же болбосо жентек той, тушоо той, кыскасы, кандай гана жакшылык болбосун, банкет болбосун, келесиздер. Канча адам болсо, бул жактан бириктирип берет, бул жакты бириктирип берет. Кенен кесир олтура бересиздер. Бала чака менен келип, эс алып, ушул жерде үстүңкү этажда олтуруп, ачык асманда отурсаңыздар болот. Кабиналар жөнүндө бир аз маалымат бере кетиңиз, жүрүңүз. Канча адам батат? Эң чоң кабинкабыз могу эсептелет бул жака. Эң чоң кабинка мына ушул экен. Канча, 12 адам? 12 адамдан көбүрөөк батат, 18 адам. Где то 15 адам, 18 адам батат экен мына кабинага. Примерно 18 адам олтуруп, жанагы гап бергендер, аш бергендер, бири бири менен олтуруп, сагынычты таратып кетесиздер. 15 адамдан 18 адамга дейинки инсандар. Бул кийинки кичинерээк. Бул жак кичинерээк кабина. 5-6 адам кеңири отуруп. Примерно бир биздей ичип кеткендер болсо, бир алтоо батат, болбосо бир сегиз адам батат бул жергечи. Кандайсыз, жакшысыздарбы? Бул жакта дагы бир кабинасы бар экен. Бул жер чоңураак экен, кененирээк кабина экен. Бул жерде эле примерно бир 12ден 15ке дейин адам батырса болот экен примерно. Бул жерге дагы келесиздер, киресиздер, Дияр мырзага чаласыздар. Бизге саат мынчага, бизге мынанча килограмм аш же болбосо дымдама десеңиздер, Дияр мырза албетте сиздерге баарыңыздарга даярдап коет. Азыркы тапта скидка, батыраак скидкага илешип калыңыздар. Келиңиздер, ушул жерде заказды берип, олтуруп, кенен кесир олтуруп кетсеңиздер болот. Тез кабар каналынан келгендерге 20% скидка алып берет. Тез кабар каналынан келгендерге 20% скидка. Общий счетко. Общий счеттон 20% минус. Кыскасы, келесиздер же чаласыздар, биз Тез кабар Москванын атынан келип атабыз десеңиздер, 20% арзандатуу менен сиздерге баарын тейлеп беришет. Бул жакта дагы кичинекей. Ассалому алейкум, жакшы отурасыздарбы? Көптөн бери келесиздерби? Тамактары жакшыбы? Тамактары жагат. Мен өзүм деле жеп көрдүм, тамактары сонун экен. Сунуштайсыздар да баарына? Ар 2 күндө бир келишет. Ар 2 күндө келишет экен. Эң сонун. Баарыңыздарга ийгилик ишиңиздерге. Дайым келип, ушундай даамдуу тамактардан жеп туруңуздар. Ассалому алейкум. Аш дегенге келип туруп. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Мына клиенттер келип калды биз келгенде. Аш заказ кылганы келдиңиздер. Канча адам? 10-12 адам. 10-12 адам аш заказ кылган. Калсаңар, сырттан калсаң. Тез кабарга катталып койсоңуздар, Тез кабар Москвага 20% скидка кылып берет. Азыр сразу катталат. Катталгандар, кыскасы, Тез кабар Москва каналында 1 миллион 80 миң адам бар азыр. Биз Москвага келдик. Ошого кимде ким Тез кабар Москва каналына катталып, биздин подписчиктерди көбөйтүп, комментарий жазып, класстарды баскан инсандар болсо, ушул жерге келсеңиздер, 20%, общий счеттон 20% сиздерге скидка кылып берет. Кыскасы, ийгилик баарыңыздарга, сиздерге дагы ийгилик. Жакшы олтуруп, ашты жеп, рахматты айтып кетиңиздер. Дияр мырза, сизге дагы ийгилик. Рахмат. Жакшы, ушу келген коноктордун баардыгы купулуна толгон тамактардын даамдарын чыгарып бериңиздер. Баарыңыздар менен көрүшкөнчө. Келиңиздер, Однажды в Азии чайканасына даамдарын татып кетиңиздер. Бердиш Базанов, Тез кабар Москва болду.